Ассалому алейкум, урматтуу жаамат, Кара Кулжа, Өзгөн, Мырза айылдыктары. Мынау Кара Кулжа районунун Кара Очор айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылында мына үй сатылат. Сатыкка чыкты үй, тургузуп, крышасы жабылган, айнек терезеси коюлган, алдыңкы эшиги коюлган алдычы. Азыр айылынан мына ушу бир үй бөлүп турат. Мына үйдүн аркасында огороддун баш жагында Адыр айыл өкмөтү, Адыр айылы, бул жагы Мырзайка айыл өкмөтүнө карап, бул жагы көчөнүн мына үйдүн бул жагы уже Кара Кулжа районуна карап калат. Кызыккандар болсо, келиңиздер. 8 сотик, беш комнаталуу үй, коридор, санузел отдельно. Агын суу кенен келет барыктан. Жогору жакта бир 300 метр нарыда канал бар, каналдан агын суу жайы, кышы болот. Суу бар, питьевой суу. Мына ушул үй. Ремонтун жасайсыз, ички ремонтун жасап, кирип жашай бересиздер. Бир түп алма бар, анан гляз бар, туалети бул жагы сетка менен тосулган, бул жагын тосуп аласыздар. Мына ушул үй. Огород жагы, бул жакта планировка болгон, өзүм жашайм деп алган болчумун, өзүм салганмын. Бул жагына навес, очок, буягы сарай кылайын деген пландар бар эле. Ким алса, кимге буюрса, ошол алат. Граница мына ушул алмадан, мына алма катардан гляз анау тоокананын аркасынан ону кашага, сетка кашага чейин. Кошунабыз бул жака суу чыгарган, септик келишип атат. Ушул жактан үйгө суу тартып алсаңыз да болот, өзү деле айтып атат. Шерик болсоңуз, пожалуйста, үйдөн жерден тартып алыңыз дейт. Болбосо өзүңүз деле суу тартып алсаңыз, мына жактан кранттын суусу келген, өзү агын суу, бул жерден деле өзүңүзгө чыгарып алсаңар болот.